Кутболдун шаардын Борбордук бөлүгүндөгү мектепте билим алуусу үчүн апасы бир топ аракет кылган. Бул үй-бүлө жаңы конуштардын биринде турат. Андыктан шаардагы мектепке орношуу оңойго турган жок дейт Кутболдун апасы. Жашаган жери боюнча алат экен балдарды. Анан естественно багы уже тааныштарды издей баштадым, кандай жолу бар башка жактан келген окуучуларга деп. Биз бир 3 жолу келдик го дейм, ошо документтерди сдавать этиш үчүн элечи. Себеби бул жок, анан эми муну даярдагыла, эми тигини даярдагыла. Анан аны барсаң ал документ ошол күнү албай каласың. 2-3 күн күтөсүң, ушундай кылыпчы. Мисалы үчүн 1-чи класс жартылап калдык уже. Дагы деле документтерин толук бере элек ата-энелер бар да. Бунусу калып калды, тигиниси калып калды деген сыяктуучу. Кыргызча эле эмкиде ала келейин, азыр акчам жок болуп атат, кое тур деген сыяктуучу. Негизден документ топтоо процедуралары татаал эле эмес, керек болсо баардыгы стандартка салынган. Кептин баары ата-энелердин мына ушул стандарттарды билбегенинде. Буга чейин өзүңүздөр билесиздер, ар бир мамлекеттик органдарда, айрым мамлекеттик органдарда, агенттиктерде өздөрүнүн жана спецсчету болгон. Булар ошол спецсчетту толуктоо максатында өздөрүнүн мамлекеттик функцияларындагы ошол мамлекеттик акы төлөнүүчү кызмат катары дагы көрсөтүп келген. Анан бир эле функцияны, бир эле мамлекеттик кызматты ошону мындай дробит этип, бөлүп, анан кийин ошол айрымдарына дагы акы төлөө аркылуу көрсөтүп келген да буга чейин. Ошонун баардыгы азыр иреттелди. Ар бир мамлекеттик ошол мамлекеттик органдар тарабынан көрсөтүлүүчү кызматка өзүнүн стандарттары иштелип чыгып атат. 2014 жылдын июнь айында Кыргыз өкмөтүнүн токтому менен 11 стандарт кабыл алынып бекитилген. Стандарттарда мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөрдүн шарттары, так мөөнөтү, жолдомосу. Эгерде кызмат көрсөтүүнүн сапаты канааттандырбаса, арыздануунун жол жобосу да жазылган. Андыктан жарандар ушул 11 мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөрдүн стандарттары боюнча тейлөөнүүсүн талап кыла баштаса болот. Алгач кабыл алынган стандарттардын катарында билим берүү, эмгек рыногунда талап кылынган кесиптерге окутуу, аз камсыз болгон үй-бүлөлөргө айлык, жөлөк пул дайындоо сыяктуу мамлекеттик кызматтар каралган. Азыркы учурда Кыргыз өкмөтү дагы 100 стандартты кабыл алуунун үстүндө иш алып барууда. Бул стандарттар ушул жылдын аягына чейин кабыл алынып бекитилет. Жок, андай стандарттарды билген жокпуз. Биз просто мектепке келдик, сүйлөшүп, анан моундай деп тизмелерди беришти, ушул документтерди дайындагыла деп. Анан аларды дайындап алып келдик, анан өзлөрү эми арыз жазгыла, бүт бардык ошолордун жолдомосу менен эле кылып аттык. Ага чейин чын айтсам мындай кызыгып деле көрбөптүрмүн. Билим берүү бул мамлекеттик кызмат көрсөтүүнүн бири жана эң эле өзөктүүсү десе болот. Айтмакчы, мамлекеттик кызмат көрсөтүүнүн дал ушул түрү толугу менен стандартка салынган. Эгер сиз балаңызды мектепке алып бараардан алдында ушул стандарттар менен таанышып алсаңыз, бир документти даярдоо үчүн 3 жолу жүгүрүп убара болбойсуз. Анда кандай документтер керек экени так жазылган жана сиздин арызды билим берүү мекемеси 20 мүнөттүн ичинде кабыл алышы керек. А эгер балаңызды мектепке албай кое турган болсо, кайрыла турган жерлер дагы так көрсөтүлгөн. Биз тилекке каршы бат-баттан келебиз. Больницага азыр жаратылышка байланыштуу, эмнеге байланыштуу бат-баттан келебиз тилекке каршы. Но качан келбе, качан келсең очередь күткөнгө туура келет да. Качан келсең очередь, кайсы ишке барба очередь. Анан бала менен келесиңби, өзүң ооруп келесиңби, температура менен келесиңби, очередь бермей жок бизде. Очередь күтүп, да. Кээде болот 4 саат, 5 саат очередь күтүп, анан кийин киргенге туура келет да. Айла жок, көрүнүп кетебиз. Жеңишкүл Базарбаевага окшоп саргайып кезек күткөн бейтаптарды ооруканада көп эле көрүүгө болот. Аягы бүтпөгөн мындай кезектерден жадаган бейтаптар айласы кеткенде мамлекеттик ооруканалардагы кызмат көрсөтүүнүн бекердигине дагы ыраазы болуп, жеке клиникаларга кайрылууга аргасыз болушат. Мынтип очередь күтө албайсың. Мисалы мен өзүм белимен операция болгом. Грыжаны удалять этип операция болгом. 1 айга чейин эле вызов менен үйгө барат экен, 1 айдан кийин келип очередь күтүп турушуң керек экен да. Жүрмөлөп келсең дагы очередь беришпейт да. Анан айла жок, частныйга көрүнүшкө туура келет да. Негизинен жаңы жазылган стандарттар боюнча ооруканадагы кезек күтүү 20 мүнөттөн ашпашы керек. Чынында бул стандарттар азырынча кабыл алына элек. Бирок эртең бүгүн өкмөт башчы кол коюп, кагаз жүзүндө кабыл алына турган болсо, бул турмушка кантип ашат деген суроо бар.
медициналык мекемелерде ушул типтүү стандарттар илинип турат. Кайсы жерге кайсы телефонго чыгып, кайсы врачтардын тизмесинен бери бул акылуу же акысызбы ошонун баары илинип ушу иштелип чыкты да. Анан ошо биздин жарандарыбыз же болбосо ошол эле пациенттерибиз келерден мурун записке регистратурага звонить этишип, баягы өзүнүн качан кайсыл убакта кайсыл врачка жазылаарын эртерээк жазылып алышат дагы. Ошол ушундай механизмди иштеп, баягы очередь болбосун деген ниетте ушундай жасап чыктык да. Алыскы райондордо телефондор жок жерлерде бул эми биз ошол эле руководительди обязывать этип атабыз. Сиз эгерде ошондой бир жагдайлар түзүлө турган болсо, анда ошол руководитель өзү барып кайсыл врач, тигил врачты же болбосо, бул эми эгерде график менен иштеп аткан врачтар болсо, баягы өзү жагдайды түздөш керек да, баягы эгерде бир эле врач болсо, анда экинчи врачты да чыгарып, ошол очередти кылбаганга ошондой бул ошол руководитель, ошол мекеменин, медициналык мекеменин руководителине түздөн-түз милдеттендирилди да. Бирок маселе эки жактуу. Стандарттардын иштеп кетүүсү бир эле өкмөттүк өкүлдөрдөн көз каранды эмес. Буга жарандардын дагы жоопкерчилиги чоң. Запись менен деп эме кылып атсак, айтып атсак, ошол механизмди дагы жарандар кабыл алышып, эртерээк записке же болбосо регистратурага обращаться, же болбосо ошол эле врачтар менен сүйлөшүп алышып, телефон мененби же болбосо ошол эле жетекчи менен сүйлөшүп алышып, анан ушундай кайрылуу, анткени ар бир эми стандарт ойлоп чыккан, жазылып чыккандан кийин ошол эле биз айтып аткандай кезек күтүүнү өтө узакка создурбагандай кылып, ошол жарандардагы ошол биздин айткан көрсөткөн стандарттагы көрсөткөн жоопкерчиликтерди дагы кабыл алса дегенбиз. Бул жумуш эки тараптуу болуш керек да. Өкмөт тараптан биз нормаларды чыгардык, укуктук базаны түзүп атабыз. Бирок жаранды коом тараптан ушул тармакты мониторинг жүргүзүш керек. Бирок өзүңүздөр жакшы билесиздер, мониторинг жүргүзүш үчүн ушул тармакты толук маалымат болуш керек, байганда кандай жүрүш керек, эмне кылыш керек. Мына мисалы бир эле мисал келтирейин, стандарттарда биз мамлекеттик кызмат көрсөтүүнүн талаптарын койгонбуз. Мына эң негизги талап бул мамлекеттик кызмат көрсөтүүдө кандай документтер керек. Кандай документтер керек, ошол документтердин тизмесин, толук тизмеси ушул жерде бекитилген. Канча мөөнөттө ушу мамлекеттик мекеме жарандарга канча мөөнөттө көрсөтүш керек мамлекеттик кызматты. Кандай жолдору менен жарандар деген ошо мамлекеттик кызматка кандай жолдору менен баягында өзүнүн талаптарын коюу жолдору да бар да ушул стандарттардачы. Чынында эле кандай гана мамлекеттик мыйзам, кызмат көрсөтүү стандарты болбосун өз алдынча иштей бербейт. Биринчи кезекте талап болуш керек. Талапты ким кое алат? Албетте атуулдар. Бирок атуулдар алды менен эмнени талап кылаарын билиши керек. Мамлекеттик кызмат көрсөтүүнүн стандарттары боюнча катардагы кыргызстандыктар эмне билет жана алар маалыматты кайдан алгысы келет? Мамлекеттик кызматтардын стандарттары тууралуу маалыматыңыз барбы? Мындай тууралуу маалыматтарым жок. Жок, окууга эле киришtik, анда кабар эле кечээ күнү жаңылыктарды уктум, бирок кандай сөз уккан жокмун. Мен деле түшүнүүм жок го ошолордун боюнча. Домохозяйкамын, үйдө отурам, на пенсии уже давно. Маалымат жок. Эгер сиз ошол көрсөтүлгөн стандарттан тышкары, эгер ошол белгиленген мөөнөттөн көбүрөөк, эгер ошол кезекте туруп же болбосо ыңгайсыз акыбалда, ыңгайсыз шарттарда ошо кызмат көрсөтүлө турган болсо, сиз алар менен соттошуу аркылуу же болбосо өзүңүздүн укугуңузду коргой аласыз мыйзамдуу түрдө. Ошол кызмат көрсөтүүчү органдын жетекчиси, ошол кызмат көрсөтүүчүлөр, жооптуу кызматкерлер бардыгына ошол жоопкерчилик каралган. Азыркы учурда андай жок болчу буга чейин. Жалпысынан Кыргызстанда мамлекеттик мекемелер жарандарга 400гө чукул кызмат көрсөтүшөт. Анын ичинен 160-ы акысыз. Бул эми билим алуу, саламаттыкты чыңдоо, документтерди алуу жана башка кызматтардын түрлөрү. Айтмакчы, бул мамлекеттик кызмат көрсөтүүнүн кыскартуулардан кийинки саны башта 21 миңге жакын болгон. Жакшы окуган үчүн бияк жакшы аябай. Нелер бар мектепте? Мектепте спорт зал бар, бирок күйүп калган да. Неме медпункт, китепкана, көп кабинеттер бар.
Билим берүүнүн сапаты деле стандартка салынганы менен биздин каарман Чолпондун деле андан кабары жок. Эгер ага кайрыла турган болсок, класс, бөлмөлөр санитардык талапка жооп берип, спорт зал, медициналык кабинет, китепкана, ашкананын болушу талап. Класстарда кийим илүүчү шкафтар дагы сөзсүз болушу керек. Кутбол окуган мектепте дээрлик мунун баары эле бар. Андыктан ага окуган жагат. Ооба. Окуганда бир нерсе үйрөнөсүң. Анан бой балдар бар, анан ойнойсуң, окуйсуң. Ошонусу. Кышында ошол жака барабыз, неме сыртта площадка бар экен, ошондога чыгып ойнойбуз. Оно подстрижено, как стрижку, как человеку делают стрижку, так и дереву вот такую стрижку сделают. И веточки куда смотрят? Вы догадались, куда? А? Куда веточки смотрят у этого дерева? Вверх, правильно, одна только догадалась. Билим берүүнүн сапаты дегенде бул имараттын эле абалы эмес. Мугалимдердин квалификациясы, бир класстагы мектеп окуучуларынын саны, окуу куралдардын жетиштүүлүгү деген сыяктуу чоң талаптар бар. Бирок бул талаптардын толук аткарылып жатканынан Чолпон күмөн санайт. Жок, андай чын айтсам баягы кызыгып мектепте шарт кандай болуш керек деген мындай кызыгып да сураштырып иликтеп көргөн эмесмин. Биздин класста 28 бала деп айтылган. Анан бирок башка класстарда ошо 43гө чейин бала окуйт деп. Анан бир класста ошо бир партада 3төн балдар отуруп калган учурлар бар да. Анан эми 40 бала менимче билбейм стандартта кандай жазылган, канча бала окуш керек экен. Бирок менин оюмча мындай мугалимдер физически 40 баланы мындай полный охват кыла албайт да, менин түшүнүгүмдө. Анан башка стандарттар жөнүндө чын айтсам билбейт экенм. Бизде ошол 1-класска келгенде эме мугалимибиз жок экен. Ошо кандайдыр бир себептер менен мурунку мугалим отказ берип, ошол жок экен. Анан биз ата-энелер ызылдап калдык, эмне үчүн мугалимибиз жок, биз мындай билип кетсек болот эле, ким берет, ким болот, же болбосо бүгүн бул тиги, эртең башка эме окутканда балдарыбыз кандай болот деп ошентип эме кылсак, азыр ким экенин билбей калдым. Мектептин жетекчилигинин бирөө деди, балким завучтардын бири ошол келип бир аз собрание өткөрүп, анан ошондо мындай кыйытып айтты да, унчукпагыла деген сыяктуучу. Унчукпагыла, биз бул маселени чечип берет, эгерде ызылдай бере турган болсоңор, анда бул класс таратып жиберебиз деген эме мындай кыйытты да. Айтмакчы, бул дагы мамлекеттик кызмат көрсөтүүнүн бузулганынын айкын мисалы. Анткени мамлекеттик мекеме кызматкерлери жарандарга сый мамиле кылып, этиканын чегинде сүйлөшүшү керектиги дагы өкмөт башчы кол койгон расмий документте жазылган. Бирок мунун аткарылышы кайра эле келип, атуулдардын өзүнүн активдүүлүгү жана чечкиндүүлүгүнө байланыштуу болууда. Кандай десем, аны мындай талап кылганга дагы кызыкчылыгы жок да, талап кылыш үчүн. Анткени биринчиден балам жаман көрүп калат дейт, экинчиден жанагындай окусаңар окугула, окубасаңар балаңарды алып кете бергиле деген сыяктуу позиция болушу мүмкүн. Анан азыр эми мектеп аз, балдар көп болуп атпайбы Бишкекте. Анан ошого карап эле бал стандарттарын деле мындай эч ким талап кылбайт. Мектепке балдарды киргизип ошол жакта окуп атканына мындай ыраазы да көпчүлүк ата-энелер. Жарандар өздөрү мамлекеттик кызмат көрсөтүү жагында өзүнүн укуктарын так билбесе, өзүнүн укуктарын коргой албаса, мамлекеттик мекемелер стандарттардын аткарылышы дагы бир топ баягындай кыйын болуп калат да. Себеп дегенде сөзсүз жарандар тараптан бул көзөмөлдүк болуш керек. Кээ бир учурларда жарандар айтып калышат, мамлекеттик кызмат алып турган кезде мага мисалы канааттандырбады. Ошол баягы мамлекеттик мекемеси кызмат көрсөтүп жаткан. Бирок кайсы тараптан канааттандырылат? Ошондой деген стандарттар жок да. Ошон үчүн биз мына быйылдан баштап туруп өкмөт тараптан ошол ар бир мамлекеттик кызмат көрсөтүүгө стандарт бекитип атабыз. Ошол стандарттын негизинде анан кийин жарандар толугу менен карап чыгып, толугу менен баягы талаптарына туура келип атабы, туура келбей атабы, ошол менен иштесе болот. Мамлекетте ошол тейлөө кызматтарынын санын кескин 21 миңден 400гө деген бул аябай чоң иш да. Ушинтип кыскартып бергенинин саясий ниети, жакшы ниети деп кабыл алып, биз эл, коомчулук өзүбүз кошулушубуз керек да. Биз күтүп отура бергенде биздин талапты эч ким аткарбайт, эч ким аткара да албайт. Сапаттуу турмушка умтулуу укуктарды билүүдөн жана аларды талап кылуудан башталса керек.
жарандар дагы өкмөт дагы бул маселеге бирдей олуттуу мамиле бергенде гана кыргызстандыктар татыктуу мамлекеттик кызматтарды ала алышат. Ал эми мамлекеттик кызмат көрсөтүүнүн сапатын арттыруу үчүн дагы эки тараптуу аракет көрүлүшү керек. Жашоонун сапатын өзгөртүү ар бирибиздин колубузда.